Бүгүнкү күндө өзүңүздөргө белгилүү болгондой, аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу, суук болгонуна байланыштуу Ала Арча дарыясынын Ахунбаев көчөсү менен Токтогул көчөсүнүн ортосундагы тилкеде дарыянын нугун кардан тазалоо, муздан тазалоо иш чаралары жүрүп атат. Бүгүнкү күндө Өзгөчө жагдайлар министрлигинен төрт даана техника иштеди. Бул эки экскаватор, эки оор жүк ташуучу машина. Андан тышкары шаардык кызматтардан дагы алты техника кошулду, баш аяк 10 техника бүгүн иштеди. Кызматкерлерден 30га жакын кызматкер иш алып барды. Бул суу чарба муниципалдык ишканасынан и биз жана биздин Өзгөчө жагдайлар министрлигинин кызматкерлери. Айта кетчү нерсе, биздин кызматкерлер, биздин техника түнү менен көзөмөлгө алып, бул тилкени көзөмөлгө алып, түнү менен иш алып барат. Кызматкерлердин суукта жылынуу үчүн палаткабыз тигилген, от жагылган, жергиликтүү бийлик тарабынан ичиндеги азык түлүк боюнча камсыздоо болуп жатат.